Президент Сооронбай Жээнбеков бүткүл дүйнөлүк тазалык күнү мамлекет башчысынын аппараты менен бирге Эдвард Гариев атындагы ботаникалык бакта өткөрүлгөн ишембелге катышты. Бул туурасында президенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Жээнбеков жана аппарат кызматкерлерине аталган аймакта Экадеми коомдук фондусунун волонтерлору кошулган. Жээнбеков ыктыярчылар менен бирге бүткүл дүйнөлүк тазалык күнүндөгү акциянын катышуучуларына онлайн салам жолдогон. Президенттин маалымат кызматынын берген жиберген сүрөттөрүнөн ыктыярчылардан Жээнбеков менен селфи жасагандыгын көрүүгө болот. Ишембелик аяктагандан кийин президент Сооронбай Жээнбеков ботаникалык бактын абалы менен таанышып чыкты. Бакты реконструкциялоонун планы тууралуу мамлекет башчыга ботаникалык бактын директорунун милдетин аткаруучу Гүлайым Домбаева менен Бишкектин мэри Азиз Сурахматов айтып беришкен. Булак Спутник КЖ.